Аксакалдарды сыйлап, бешөөгө дополнительный акча кошуп, 500 кылып койдук. Рахмат. Экинчи орун, тогузунчу класс, Тешабаев. Биринчи орун, Жолдор командасы, 24 упай менен. Канабы команда? Мына капитан. Капитан басып келбей. Кошуп бересиң дегендей кылып атат. 500 сом биринчи место. Рахмат. Анан неме? Туугандар, мына абаларым турат. Ушундай бир мероприятияларды өткөзгөн үчүн дагы кичине каражат керек болот да. Ушул каражатты Арстан акам берген экен. Санжар акам, Рахмат. Мынабу Алмамат акабыздын баласы Адыл укам. Рахмат, рахмат, кам Кичине болсун. каражат чыгарып, кичине ушулар уюшулуп калды. Ошолорго бир жакшы дуба кылып, неме кылып коелу, а? Ончо каражатсыз уюштурсаң өтпөйт, билесиңер. Ооба, эмне бар экен дешет сразу. Эмне приз деп, а? Арстан акабыз, Санжар акам, Адыл, мына Алмамат акабыздын баласы. Арстанга чоң рахмат. Өмүрү узун болсун, оору сыркоодан чыгаруу болсун. Келип кетип турсун биздин жерге дагы. Ушул Тешебай атындагы мектептин балдарына чоң рахмат. Эми ошону баштаган силерге дагы рахмат. Өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар жакшы болсун, балдарга чоң рахмат ушуну уюштурган балдарга. Ушул уюштуруучу Төлөгөн укабыз. Ушундай Жок, чогуу уюштурдук баарыбыз. Өмүрүң узун болсун. Пешенеңе апаң бар болсун, ден соолугуң жакшы болсун, өмүрүң узун болсун. Көп балалы чакалуу болбой. Рахмат. Ушинтип келип ойноп кеткениңиздерге эми рахмат. Себеби, ака, телефондо эле отуруп алып сүйлөшө бербей, жүз көрүп, учурашып, кичине кучакташып дегендей. Анан басып кан айланып тең, э? Кудай кааласа, уюштуруп турабыз дагы нерселерди. Дагы отургула азыр, эми балдар штанга көтөрүп, гир көтөрүп жарышышат. Неме болсо, иши барлар неме болсо уруксат беребиз болсо. Судья честный экен, а, бирок. Гайтка өмүрлөр узун болсун тилеген максатына жетсин. Рахмат, ака. Ар жылы үчүнчү, биринчи февралда келе бересиң, бара бересиң. Ооба, ден соолук күнү деп коелу Кара Дөбө боюнча. Элди бириктирүүнүн аракети бул. Биригип турсак, жакшы нерселер болот, кудай кааласа. 1-февраль Кара-Дөө үчүн ушул жерде боло берет да, келе бересиң. Болду, келе беребиз. Анан чала келгиле чөнтөккө кишти. Кайтарып кетебиз. Да, кудай кааласа, аста аста эл көбөйгөн сайын приздерин көбөйтүп уюштурабыз.